Эне тилим мен үчүн бул менин ата-бабаларымдын кылымдар бою топтогон тажрыйбасын камтыган улуу мурасы болуп эсептелет. Эгер эне тилим болбосо, анда мен жакшылык менен жамандыкты, сулуулукту, бийиктикти кайдан ажыратып биле алмакмын? Эне тилим болбосо, мен жакшылыктын жаркып чыккан күндө экендигин, жамандыктын айсыз караңгы түндө экендигин мен кайдан биле алат элем? Кыскасы, эне тилим мен үчүн бул жашоо. Эне тилим бул менин жашоо образым. Эне тилим мен үчүн бул ой жүгүртүүм жана эне тилим бул мен.